90% бул өпкө кургак учу оорусу менен жабыркашат да, кургак учу келетин. Өзү адамдын денесиндеги жабыркабаган орган болбойт өзү кургак учук мененчи. Мээнин кургак учук оорусу бар, сөөктөрдүкү бар, көздүкү, деги эле бүт териникинен бери бар да. Ошон үчүн бирок 90% аябай көп кездешкени бул өпкө кургак учугусу. Потому что орган мишени болуп, баягы биз демалганда абанын баардыгы эле биринчи өпкөгө түшпөт эмеспи? А өпкө ошон үчүн биринчи тосмо немени кабыл алгандыктан өпкө ошол жабыркайт да. Анан кээ бирки учурда өпкө өзү жабыркабай, анан кан аркылуу органдарга таркатып берет. Бул 10% түзөт өзү. Внелегочной туберкулез деп коет өпкө немеде медицинада. Анан оорунун белгилери, алгачкы белгилери болуп, бул баягы 2 жумадан ашык болгон кургак жөтөл жана көкүрөк көөдөнүн такаш оорушу. Анан орусча айтканда баягы второй половина деп коет, экинчи жарым күнүндө, күндүн экинчи жарым күнүндө мындай алсыроо. Алсыроо деле мындай аябай кандай адамга билинбеши мүмкүн, бирок мындай тез чарчоону байкайт да адам алсырап, мындай алы кетип атканын жана табиттин начарлашы. Анан дагы узагыраак жүрө түшкөндө, мисалы анда арыктоо, анан түнкүсүн тердөө. Вот ушул белгилер болду эгер жарандар байкаса өзүндө. Жакынкы жайгашкан үй бүлөлүк дарыгерлер топторуна, терапевтке, өзүн ошол караган дарыгерлерге сөзсүз кайрылыш керек да. Кайрылганда эле анан ал жерде өзү фильтрация деп коет, атайын турушат. Ошол жерде обученный медперсоналдар баратканыңда эле ушундай болуп келдим дегенде эле өзү фильтрлеп, баягы сен бул жака барышың керек, сен бул жака барышың керек деп бөлүп отсевать этет дагы, андан дальше изилдөө иштери жүргүзүлөт, обследование. Андан кийин анан кургак учук оорусун тапкан болсо, анан атайын мекемелерге жаткыруу боюнча атайын мекемеге жөнөтүлөт, адистештирилген мекемеге.